Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу Тез Жарай каналыбыздын катталуучулары, ардактуу мусулман бир туугандар! Дал ушул сиздердин алдыңыздарда турган ак түстөгү жүк ташуучу унааны жарнама кылабыз. Унаа кимге жаккан болсо, байланышасыздар. Видеонун аягына чейин көрүп туруңуздар, мен болсо маалымат берейин. 2001-жылы чыгарылган унаа, кыймылдаткычтын көлөмү 2, расход болсо 10 литр. Телефон номерлери бул жакта калтырылган, байланышасыздар. Кыймылдаткычтын көлөмүн дагы билип алыңыздар. Ал эми коробка механика. Оң капталынан бир сыйра айландырып көргөзөйүн. Арткы дөңгөлөктөрдү, тарткычтары жалгыз дөңгөлөктүү. Мусулман бир туугандар, ал эми борттун узундугу болсо, узундугу 3,40, ал эми туурасы болсо 2,40. Кененирээк маалымат болсун дедим. Жүк жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Ал эми салонго кадам таштайлы. Жөнөкөй айнек көтөргүчү менен ички салону мына ушундай, көрүп турасыздар. Салондун абалы негизинен таптаза, мыкты деңгээлде. Албетте, унаанын номери кыргыз номер. Унаа кимге жаккан болсо, телефон номерлерине байланышыңыздар. Дагы бир ирет эскертип айтайын, ардактуу Тез Жарай каналыбыздын көрүүчүлөрү, унаанын баасы 800 000 сом.